Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад, Нокен базар коргон кереметтүү Көк Алма айылынан мындай бир сын сыпаттуу, белдүү, мындай бойлуу, сөөктүү ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай жакшы ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Ассаламу алейкум, Арал, кандайсың? Жакшы, келиң. Келдик. Жакшы келип алдыңызбы? Келип алдык. Аттын бир, кудай кааласа, зору чыгат экен, а? Жакшы, шоколад окшойт. Ат жакшы ат. Ат кече айгырдан келди. Кече кармалды? Кече кармадым. Охо. Сал жүдөп турат. Кече айгырдан келди. Такалаган дагы жокмун. Акча өтө зарык, керек болуп чыгарып атам. Бул дагы жөндөө кылып. Бул дагы жөндөө болот, кудай кааласа. Былтыры Мынакей. өзүм быйыл кышта улакка чаап көрүп алганмын. Өзүм айлыгым. Алып эле айгыр кое бергенсиңби ушунда? Алып, жазга чыгып айгырга кое бергенмин. Бал. Анан ошо айгыр дагы өтө жакшы. Айгыр дагы жакшы. Канча беге коюлду ошондо? 12-13 беге коюлду, полный боз. Кудай кааласа, баарын токтотуп, тегиз. Тегиз токтот. Жакшы. Аттын жашы 5 асый. 5 асый, 8 жашта экен да, мынакей. 55тин тегереги, 55тин үстүрөөкү чыгат. 55тин үстү, бирок мындай жакшы ат экен, а? Мындай моюндары жуун. Колго караганда. Кече кармалган болсо, кудай кааласа, дагы курсак башы чыкса, Ооба. ат калети болот экен анда. Өтө коро жылкы. Чаткаяктары да жакшы экен жаныбардын. Жештери өтө күчтүү аттын. Күчтүү жейт. Жакшы, жетилеп караганга мүнөздөрү аттын. Жоош. Така пака, ошо жазда такалап кое берген бойдон окшойт, Арал, э? Ошол бойдон келди. Мыктары гана калыптыр, таканын өзү эл жок болуп кетиптир, э? Буну азыр өзүбүздөн Арсеналдан бирөө алам деп уже баасынан бычыштык эле. Анан азыр заклад котор, анан кийин сатылды деп неме кылам десем, азыр мен 5 күнү барам, ошондо акчасын берип алып кетейин деп койду. Эми заклад бербеген нерсени сатылды деп айтыш кыйын. Ооба. Тарттырып кое берейин деп тарттырып атам. Жакшы. Баасы канча болот эми мунун, Арал? Акчасын кышкы сезон болгондо ал Улак мал болгондо дегин, э? Улагы жакшы. 200 000. 200 000 сом. Ооба, азыраак кеми. 200 000 дагы кеми бар деген. Ооба, аз маз кеми. Азаматсың, э, андай. Акчага зарыккандан чыгарып атам. Э, базарда деле ушундай болуп калды аттар, э, Арал? Болбосо мына базар өзгөнгө базарга алып барам, айда жок, акча керек. Бирок шыр эле кеткидей баа болду менимче, Арал. Ооба. Базарды деле көрүп тартып жүрөм да мен. Кичине таптап алган болсо, акчасынан ашык. Ашыкча болот деген, а? Базар yani жумшак, колго караган жоош. Мындай чоң сорундарга ташталган баанда улактагы видеолор барбы, Арал? Жок, андай видеолор жок. Мына өзүбүздүн айылда эле Бирок чыгарган ат бул. Улагы 100% деп Ооба. сатабызбы? Улагы бар.